Матраимов менен тулган күндө отурган Жогорку Кеңештин депутаттары талкууда. Алишер Козуев буга комментарий берди. Абактагы Равшан Жээнбеков кайрылуу жасады. Журналист Канышай Мамыркулова суракка чакыртылды. Берүүнү баштайм, саламатсызбы? Борбор калада номер 10-чу каттамдагы троллейбус Байтек Батыр көчөсү менен түштүктү көздөй бара жатып жол кырсыкка кабылды. Маалыматты Бишкек мэриясы тастыктады. Окуя бул жол менен эрте мененки саат 8:10 чамасында болгон. Маалым болгондой, транспорттун сол жагынан жеңил автоуна чыкканына байланыштуу айдоочу андан качууга аракет кылып рульду башкара албай жол жээгиндеги бакты сүзүп токтогон. Жабыркагандар жок. УКМК сундун ээси Анвар Габазовго эл аралык издөө жарыялады. Ал камчы Көлбаевтин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылаган деп шектелүүдө. Тергөөнүн жүрүшүндө Габазов өзүнүн жардамчысы Рамонов аркылуу камчы Асанбекке Mercedes-Benz 222 брондолгон автоунасын белеке берген. Уна Габазовтун жеке каражатына сатылып алынган. 2020 жылдын октябрь айында алар аталган унаны экс-премьер-министр Сапар Исаков абактан чыккандан кийин өткөрүп беришкен. УКМК Анвар Габазов жана Камчы Көлбаев ымалаш тараптар менен биргеликте Ысык Көлдүн Карой айылындагы баасы 15 миллион доллар болгон мурдагы Зил пансионатынын 42 гектар жерин мыйзамсыз ээлеп, жакын адамдарына каттатып алышканы тууралуу маалымат түшкөнүн дагы кошумчалады. Андан тышкары өкөнүн ортосунда финансылык иштер менен кызматташуу фактылары такталган. Анвар Габазовго эл аралык издөө жарыяланып, тергөө иштери жүрүп жатат. Абактагы саясатчы Жогорку Кеңештин депутаты Дахан Мадумаровдун жиени Элмурат Калыбеков улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине суракка чакыртылды. Бул тууралуу Бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Актылек Орозбеков Азаттыкка кабарлады. Анын сөзүнө караганда, Элмурат Калыбеков 21 сентябрда кармалган Замирбек Шамшидин уулунун иши боюнча көрсөтмө берери маалым болду. Калыбеков коопсуздук кызматына 13 ноябрда саат 15:00 чакыртылган. Элмурат Калыбеков Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөсү. Ал партиянын лидери Адахан Мадумаровду колдоо акцияларында бийликти сындап сүйлөп жүргөн. 13 сентябрда Мадумаровдун камалышына байланыштуу Бишкек шаардык сотунун алдында тарапташтары митинг өткөргөн. Митингден кийин ага активдүү катышкан бир нече адам суракка чакыртылып, айрымдары камакка алынган. Бул жерде азыр баардыгын эле белгилүү болуп атат. Максат эмне? Максат ушул оппозициялык партия Бүтүн Кыргызстандын мүчөсү болгонум үчүн, ушул партияны колдогонум үчүн, ушул кишинин саясатын колдогонум үчүн болуп атат деп ойлойм. Негизи баардыгын эле түшүнүктүү болуп турат. Эми азыр ал Замир Шамшидин уулунун иши боюнча көргөзмө бересиз дегени бул жөн гана шылтоо деп ойлоп турам. Анан билбейм дагы ичинде кандай жагдай болот, эмненин негизинде сурак беребиз. Аны буюрса жакынкы сааттарда тагыраак маалымат берем буюрса. Повестка келген жокпу? Повестканы ошол жакка келгенде беребиз дешти. Азыр телефон аркылуу байланышты. Барып беребиз. Ал арада Замирбек Шамшидин уулунун иши боюнча УКМКга суракка чакыртылгандардан журналист Канышай Мамыркулова дагы бар. Ал Facebook-тагы баракчасына бул тууралуу жазды. Суракка бүгүн 13 ноябрда саат 14:00 чакырылды. Мадумаровду милиция 2 сентябрда кармап кетип, соттун чечими менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына камаган. Ал эми бүгүн Бишкек шаардык сотуна Адахан Мадумаровдун соту уланды. Эл өкүлүнүн карындашы Рахиля Мадумарова сотторго кайрылуу жасап, агасынын ден соолугуна кабатыр болуп жатканын билдирди. Кыргызстан коркунучтуу эле болуп калды. Каяка барабыз биз? Келечекти кимге тапшырабыз? Ким сүйлөсө алып туруп эртеси кечирим суратат, аябай кыйнап туруп, жемесе 2 айга камакка отургузулду дейт. Бул кайсы өлкөдө бар мындай нерсе? Жыргап атабыз, мынтип атабыз. Жыргаган жокпуз биз. Биз ден соолугунан өтө туугандары оштон бери келишип атат. Ар бир сотко келишет. Бул деген кандайдыр бир адамдын укугун тебелөө болуп эсептелет. Сиз тууганысызбы? Аты жөнүңүздү ачтык азыр. Рахиля Мадумарованын тууган карындашым. Ошону мен соттордон суранып кетем. Суранбай, мен талап кылам. Ден соолугуна карап коюшсун, чыгарып коюшсун. Ал эми сот жактоочулардын депутатты уйгамагына чыгаруу тууралуу өтүнүчүн канааттандырган жок. Мадумаровго кыргыз-тажик чек арасындагы тилке боюнча 2009 жылы протоколго кол койгон үчүн мамлекеттик чыккынчылык деген берене менен айып тагылууда. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу
кылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада абактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков кайрылуу жасады. Анда Кыргызстан соңку 3 жылда авторитардык өлкөгө айланганы, калп айтуу маалыматтарды бурмолоо бүгүнкү күндүн негизги саясаты болуп бара жатканы айтылат. Акыркы 3 жыл ичинде Садыр Жапаров жана анын командасы Кыргызстанды авторитардык өлкөлөрдүн катарына киргизди. Мыйзамдуулук, адилеттүүлүк, бизнестеги жана экономикадагы жетишкендиктер, эркиндик Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин үй-бүлө мүчөлөрү, достору, кудалары, кошоматчы табакташтары, партиялаштары жашаган өздөрү үчүн түзгөн өлкөдө орноду, ишке ашты. Алар жашаган Кыргызстанда баары жакшы. Элдин эсебинен учактар, вертолеттор, резиденциялар, жан сакчылар, брондолгон машиналар, маанилүү бир дагы маселе чечпеген эл аралык туристтик турлар. Ал эми жалпы өлкөбүздө акыркы 3 жылда жакырчылык 40% жакындады. Ар бир 4-үнчү жаран ишсиз. Инфляция менен экономикалык жана айлыктардын өсүшүндөгү айырма асман менен жердей. Соттор жана укук коргоо органдары элдин жана ишкерлердин канын ичүүдө. Бийликтин кемчилигин айткан журналисттер, медиалар, активдүү жарандар жана саясатчылар куугунтукталууда, чыгамалууда. Калп айтуу, маалыматтарды бурмалоо, болбогон проекттерди жана көрсөткүчтөрдү көбүртүп жабыртып элге таңылоо мамлекеттин негизги официалдуу саясатына айланды. 3 жылдын жыйынтыгы менен Садыр Жапаровдун ийгиликтери салыкты көтөрүү, ишкерлерди куштуруу, инфляция, девальвация жана реэкспорттун эсебинен бюджетти көтөрүү менен гана чектелет. Ошондуктан бардык активдүү жарандарга кайрылгым келет. Келечектүү Кыргызстан. Реформалар үчүн бизге кандай Кыргызстан керек? Авторитардык Кыргызстанбы же эркин Кыргызстанбы? Менимче бизге эркин Кыргызстан керек. Биз эркин Кыргызстан үчүн баарыбыз күрөшүбүз керек. Эске салсак, Равшан Жээнбеков былтыр Кемпробат иши боюнча камакка алынган. Учурда абакта 11 адам кармалууда. Социалдык тармакка бажыдагы коррупцияга шектелген жана күнөөсүн мойнуна алган Райымбек Матраимов менен бир дасторкондо отурган депутаттардын тасмасы тарап талкууга түштү. Андан депутат Жусупбек Коргонбай уулун, Алишер Козуевду жана Мелис Турганбаевди көрүүгө болот. Olumcan aga. Аталган видео боюнча депутат Алишер Козуев мындай комментарий берди. Айтымында аталган тасма 2 жыл мурун тартылган. Аталган видео адашпасам 2-3 жыл мурда тартылган. Жусупбек Коргонбай уулунун өздүк байрамы болуп туулган күнүнө чакырган. Куттуктап баргам. Ал жерде бир тобол кишилер болгон. Белгилей кетсек, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Матраимов Көлбаевди өлкөдө мафия түзгөн деп айыптап, алар менен байланышы бар 200-дөн ашуун чиновниктер кызматтан алынарын жарыялаган. Бул билдирүүлөрдөн кийин Матраимовду ачык колдоп келген депутат Шайлообек Атазов суракка чакыртылып, анын мандаты тууралуу маселе жаралган. Матраимов менен учурдагы бир нече депутаттардын байланышы тууралуу журналисттик иликтөөлөр дагы чыгууда. Кыргызстанда кызылча оорусу боюнча абалы оорбойдон. Бул тууралуу 13 ноябрда Саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, бул илдетке чалдыккандардын саны 3618 жетти. Алардын эң көбү Бишкекте, Чүйдө жана Жалал Абадта. Бул аймактарда вирус бала бакчаларда жана мектептерде эмделбеген балдар арасында активдүү жайылып жатканы белгиленди. Бейтаптардын 88% 10 жашка чейинки курактагы балдар, ооругандардын 87% түрдүү себептен улам эмдөөдөн өтпөй калгандар. Кызылча аба аркылуу тараган өтө жугуштуу жана оор илдет. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму бул оорудан жыл сайын 100 миң деген адам каза болуп жатканын, алардын көбү 5 жашка чыга элек наристелер экенин айтып келет. Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаевдин бир тууганы Болот Назарбаев 70 жашында дүйнөдөн кайтканын 13 ноябрда жергиликтүү маалымат каражаттары жазып чыгышты. Болот Назарбаев Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаевдин кичүү иниси. Назарбаевдин жакындары жана алардын байлыгы тууралуу 2022 жылкы январ окуяларынан кийин көп айтыла баштаган. Кандуу окуялардан соң Назарбаевдин жакындары өлкөдөгү таасирин жоготкону дагы айтылып келет. Социалдык тармакта спортчу Айсулуу Тыныбекованын атынан 5000 доллар таратып жатканын айткан фейк баракча аныкталды. Политклиниканын журналисттери аталган маалыматты текшерип чыгышты. Жалган маалыматка ишенбеңиз. Фейсбукта Айсулуу Тыныбекова деп аталган баракча спортчу Айсулуу Тыныбекованын видеосун жарыялап, анын атынан салам деген 300 адамга 5000 доллар берем, туура азыртан баштап деген билдирүү жазып, аны бир канча тайпага бөлүшкөн. Поликлиника медиасы бул билдирүүнү текшерип көрдү.
600'ге жакын катталуучусу бар баракчада Тыныбекованын видеосу менен салам деген 300 адамга 5000 доллар берем туура азыртан баштап деген бир гана билдирүүнү көрүүгө болот. Анда спортчу жалпыга маалымдоо каражаттарынын өркүлдөрүн куттуктаган. Билдирүү быйыл 31 октябрда жарыяланып, ага 10000ден ашык адам комментарий жазган. Комментарийлердин көпчүлүгү салам дагы да ийгилик каалайм азаматсың. Салам, алло Айсулуу сизге ийгилик. Алло Айсулуу салам, ден соолукта болуп бактылуу бол деп жазылган. Ар бир жазылган комментарийге аталган баракча билдирүүлөрүңүздү азыр текшериңиз, белек күтөт деп жооп берген. Айтсак Айсулуу Тыныбекованын бул видеосу 3 жыл мурун 2020 жылы 7 ноябрда жарыяланган. Анда салам деген 300 адамга 5000 доллар берем туура азыртан баштап дегендей билдирүү жок. Айсулуу Тыныбекованын Facebook'тагы баракчасында дагы мындай билдирүү жок. Анын акыркы посту 27 сентябрда жарыяланган. Жыйынтык Facebook'тагы Айсулуу Тыныбекова деп аталган баракча фейк, ал жарыялап жаткан билдирүүлөрдүн спортчу Айсулуу Тыныбековага тиешеси жок. Шылуундардын торуна илинип калуудан сак болуңуз. Хабарлардын бүгүнкү күнгө алынган топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.